Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Хайп проект десек да болот. Бул проектке биз 9 доллар салып алдык, випекин алдык. Мына, 9 доллар, випек ачык биз үчүн. Азыр ушунун ичине кирип, задание аткарабыз. Эки задание аткарат экенбиз, 1.55тен төлөп берет экен. Бир заданияны аткардык, эми экинчисин аткарабыз. Эки задание аткардык. Анан эми виздрафты басабыз. Адрести Байбиттен алып атам, Байбит биржасынан. Мына, бул жерде 3 доллар 10 центтен өйдө чыгарсаңар болот деп жазылып турат. Мына, баардыгын жазып алдык. Эми confirm ду басабыз. Успешно кетти. 18тен 58 мүнөт өткөндө 8 доллар 10 цент чыгардык. Достор, азыркы чыгарган сайттан 7.29 түштү. Бул сайттан комиссия алат экен акча чыгарып атканда. Мына, бул жерден көрсөңүздөр болот, 18тен 59 мүнөт өткөндө. 8тен 59 мүнөт өткөндө тиги жака түштү, 8тен 58 мүнөт өткөндө бул жака түштү. Достор, эми тарифтер боюнча тааныштырып кетсем, 9 доллар салып, 3 доллар 10 центтен иштейт экенбиз. Ал эми вип 3тө 29 доллар салсак, күнүнө 14 доллардан иштейт экенбиз. Ал эми вип 4тө 98 доллар салсак, күнүнө 13 доллардан төрт задание аткарып, 54 доллардан иштейт экенбиз. Ал эми вип 5 тарифинде 188 доллар салсак, 118 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки 346, 42 доллар салсак, 192 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен да таанышып чыксаңыздар болот, вип 10го чейин. Биз 9 долларлык тарифти сатып алдык, күнүнө 3 доллар 10 цент иштеген тарифти сатып алып, акчасын чыгарып көрсөтүп бердим. Анан, достор, кошумча команда түзүп да иштесеңиздер болот. Бул жерден копировать этип, ссылка алып, ушул ссылка аркылуу адам каттасаңыздар, өзүңүздөрдүн командаңыздар болот. Үч линиядан акча түшүп турат: биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ошондой, достор, жалпысынан сайт. Анан бул жерди бассаңыздар, сиздерге, эгерде артыңыздардагы адамдар 98 доллардан өйдө акча салса, бул жерди бассаңыздар, айланасындагы долларлар бонус катары түшөт. Бул жерди бассаңыздар, өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап аласыздар. Бул жерди бассаңыздар, админ менен байланыша аласыздар. Достор, бул сайтта өзүңүздөр көргөндөй, почти 50% менен төлөп берет. Ошондуктан риск бар. Риск кылам десеңиздер, иштеңиздер, риск чоң, себеби өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң проценттер менен төлөп берет. Ошондуктан риск кылам дегендер иштеңиздер. Анан риск бар экенин эскертип эле атам, рискке даярдап иштеңиздер. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.